Жазында жырайдаган дыйканды демгеги текке кетпеш үчүн аракеттер кыш мезгилинен баштап эле көрүлүп баштайт. Айыл чарба жана мелиорация министрлиги быйыл дыйкандарга бир катар жеңилдиктер көрүлүп жаткандыгын айтты. Алсак, быйыл өлкөдө 40 тоннадай жер семирткич бар. Жана дагы жер иштетүүчү техникаларга зарыл болгон күйүүчү майлоочу майларга 40 тыйындан 2 сомго чейинки арзандатуу болот деп билдиришти айыл чарба жана мелиорация министрлигинен. Жалпы быйылкы жылга буудайдын аянты 240 бүтүн 10.8 миң гектарды түзүн божомолдоп жатабыз, 241 миңге жакын. Ошондой эле жалпы былтыркы жылга караганда бир миң гектарга жогорулатып атабыз. Экинчиден жүгөрүгө болгон талап күчтүү. Жердин сырын дыйкандан жакшы билген эч ким жок. Манас мырза көп жылдан бери дыйканчылык менен алектенет. Айтымында быйыл картошка менен кызылчаны Кыргызстандын ичинде сатылганына карап ылайыкташтырып тигүү керек. Анткени аларды азырынча экспорттоого мүмкүн эмес. Өткөн жылы кайсы азык түлүккө суроо талап көп экенин билгенде элдин баары ошону айдай башташты. Бирок ал азыктын баасы тескерисинче төмөндөп кетти. Мындай кырдаалдын алдын алуу үчүн ар бир фермердин кадимки ишкерлерде эле план түзүп иштеши зарыл деп билдирди Манас мырза. Жылдан жылга бизде жүгөрүгө болгон талап өсүп атат. Анткени бизде мал чарбачылыгы дагы өсүп атат. Малчылыкта сапаттуу жем даярдоо маселеси бир аз жолго түшүп атат. Ошондуктан жүгөрүгө болгон талап күчтүү. Арпа буудайга да болгон талап күчтүү, бирок бизде жана арпа буудайдын түшүмдүүлүгү өтө аз болот. Бүгүнкү күндө дыйкандар бизди каалаган азык менен камсыз кыла алат. Айыл чарба министрлиги эгин өстүрүү менен алектенгенден көрө дыйкандардын продукциясын сатууга көмөк көрсөтсө жакшы дейт Кыргыз дыйканчылык илим изилдөө институтунун директору Жамин Акималиев. Кыргызстандын эли айыл чарбачылыгы менен жан баккандыктан бейде жүгөрү өңдүү эгиндер күздө табыл кабылып бере алат деген оюн билдирди. Биз өзүбүздү камсыз кылыш үчүн буудайдын аянтын быйылкы жылы 350 миң гектарга жеткириш керек. Бул биринчи милдет. Экинчи милдет. Биз ушу Кыргызстандын шартында элибизди суу май менен камсыз кыла албайбыз. 20% камсыз кылабыз, 80% абдан кымбат сырттан алып келип атабыз. Өзүбүз деле күн караманы сепсе болот, анан пахтаны көбүрөөк сепсек, биз суу май менен элибизди камсыз кылыш боюнча тынчыйбыз. Үчүнчү, мына биз мал чарбасы оокат кыла албайбыз да. Эт болбосо, сүт болбосо, жумуртка болбосо. Муну үчүн биз той өсүмдүктөрүн көбөйтүшүбүз керек. Жана министрликте айткан чечевица, нут, соя эмес. Бейде экспорттун аянтын көбөйтүп, ошону түшүмүн жогорулатыш керек. Учурда биз Борбор калаанын четиндеги айдоо жерлеринин биринде турабыз. Ал эми мен турган жерде бейде себилет экен. Оң тарапта болсо малина, андан сырткары өйдөрөк жакта помидор өсүрүлөт экен. Адистердин кеңешин уктуңуздар. Быйыл бейдеге болгон жана жүгөрү болгон суроо талап жогору экен. Кандай болгон күндө дагы ар бир дыйкан кайсы түшүмдөн көбүрөөк пайда табат аны өзү чечет, бирок адистердин кеңеши дагы ашыктык кылбайт. Жазгүл Кенжеева, Бектур Калыков, Ош Берим жаңылыктары.